Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар, урматтуу мекендештер, туугандар! Өзгөн жылкы базары, убакка чабар аттар. Бүгүнкү күнгө 11 январь 2026 жыл, туугандар. Кудай кааласа, жакшы аттарды тартып чыгарабыз. Мына аттан баштайлы. Баасы канча, укам? 150, 350пи? А, 250бү? 250 кеми бар дейт. Жашы кандай, укам? Жаңасы. Бою канча? Бою канча? 1.60 дейт. Улагы барбы? Улагы? Өлчөп ала берет. 65ке өлчөп ала берет дейт. Улагы барбы? Улаг, үйрү гарантия. Улагы, үйрү гарантия, баары бар дейт. Жашы экөөсү дейт. Поэтому я. Нарак берак бастырып койчу. Бастырып кой, досум, секин эле, секин эле. 22К дейт го. Жанына пять басып, копият болуп калат экен эле. А, машалла. Көз тийбесин, базарың берсин, укам. Мына жактан тарталычы. А, машалла. Ат канча экен, ака? 200 камер. Жашы кандай? Экөөсү дейт. Улагы барбы, ака? Үйрү. Улагы, үйрү бар дейт, кудай кааласа. Жакшы, жакшы ат экен. Эрке жигит деген, ака. Эрке жигит деген. Секин, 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 ака, секин. Ат канча экен, ака? 300. Жашы кандай? Жашы. Бол, жашы такка бериң анда. 300 000 дейт. Бою канча? 1.65 бар экен, а? 1.65 бар дейт. Буттары таза экен, кудай кааласа. Улагы бар, а? Улагы, үйүрү универсал экен да, таза. Универсал ат издегендер кайрыла бересиздер. Данчак канча экен, данчак? 200. Жашы кандай? 3тө. 3тө. Жаш экен да, өспүрүм экен, а? Өспүрүм экен, туугандар. Буту колу таза, а? Бир эки качырып качырып койсоңор керек уже. Улакка жарайт. Жарайт, а? Улакка, кудай кааласа, жарайт дейт. Бирок үйрөтүш керек дейт. Бою 1.55ке жетип жетпейт окшойт, а? Билбейм. Бою 1.50ден өйдө дейт. Секин, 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 секин. Мына атты көрөлүчү. Ат канча экен, ака? 200. 700? 200. А, 200бү? Жашы кандай? 5 6. 5 6 дейт. Улагы барбы, ака? Бар. Буттары таза экен. Кудай кааласа. Бою канча? 1.60тан өйдө го дейм. 65ке деле барып калат го окшойт. Жакшы ат экен. Ат каердики, ака? Кара Кулжа дейт. Кара Кулжанын аты экен. Өтө жакшы ат. 5-5 ат. Акжал. Нарака, нарака, нарака. Ушу ат канча экен? Ат канча экен? 250 деп атам. 250. Жашы кандай? Жашы 4 6. 4 6. Улагы барбы? Бар, улак. Улагы бар дейт. Улагы, үйүрү бар. Үйүр да канча жүр? Баягындай неме чайнабайбы? Кулун пулун? Жок. 20 бет токтотуп келди 2 жыл катар. 2 жыл катарынан 20 бет токтотуп келди дейт. Гарантиясы. Ат каерде болот? Ат Мырзаке. Мырзакеде. Өзгөндүн Мырзакесинде болот, туугандар. Номер айтып коесузбу? 708. 708. 61. 61. 24. 24. 02. 02. Ушул номерге байланыша бересиздер, туугандар. Үйүргө улак ат издегендер, чоң ат экен, билмегени мененчи. Келе эле. Мына, казыктары таза. Казыктуу ат экен да. 77 деген тавросы бар экен. Бул канча, ака? 160. 160. Жашы кандай? 3 жасы болсо. 3 жасы элек. Я курчак окшойт, а? Она тойлонуп калыптыр, кичине, а? Баары таза экен. Баасы канча дедиз? 160, а? Аз маз кам бар дедиз, а? Улагы бар. Зор. Улагы зор. Кичине нарык берик бастырып коеюнчу, басканын көрүп коелу. А, жаныбар. Шейрак. Секин, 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 секин. Номер айтып коюшпу, ака? Номер бар, акам келет. А, акаңызыкы болду, ака. Базарыңыз берсин, ака. Мына караны сурайлычы. Кара канча экен, ака? Бирөөнүкү? Канча экен, ака, бул? 200 миң дейт. Ат канча экен? Жашы кандай? Эки асы, 200 миң дейт. Эки асы дейт, туугандар. Ат канча экен? 700 дейт. Жашы кандай? Жазга 5 асы дейт. Бул баягындай аттардан окшойт, а? Ипподромдордо жаман жүгүрөт го. Асты ничке, аркасы жоон, скоростко. Базар канча сурады? 350? Жазга 5 асы болуп калды. Теге. Ат канча экен, ака? 200 экен. Жашы кандай? 7 жаш. Улагы барбы? 5-5 бар. 5-5 бар дейт. Баары таза экен, а? Ат каерде болот, ака? Каракулжада. Каракулжада. Номер айтып коесузбу? 999. 9 999. 92. 92. Башынан катар айтып коюңуз да. 999 92 71 92. А, болду, ака. Базарыңыз берсин. Номер айткан кайталаганы жетишпей калдык. Чыгат экен. 5-5 бар дейт. Ат канча экен, ака? 160. Жашы кандай? Бышты дейт. Темиш. Ат канча, ат? Не уяласың? Ат канча экен? Мына менен мына наркы акча кошуп берген окшойт, туугандар. Алмаш, обмен болуптур. Канча, кандай болду, досум? Башмаш болдубу же? Кошуп бердиби? Кошуп берди, 10 миң берди. Наркыга 10 миң бер дейт, туугандар. Мынанын үстүндө.